Саламатсыздар, менин атым Айнура. Мен Ызаткан эженин психологиясына бир жыл мурун келгем, кайрылгам. Кантип кайрылганымды кыскача айтып берейин. Менин абысыным Элзат жеңем, менин абысыным болот, азыркы куратор күчтүү. Мени болсо башында чакырганда адегенде мен ишенбей койгом, көңүл бурбай койгом и деп мындай көңүлсүнүп койгом. Анан кийин башка жактан дагы психологко кайрылып көр, ушу балаңдын оорусуна психолог керек, кайрылып көрбөйсүңбү, жалаң эле доктурлар менен болбой, психологияга да кайрылып көр деп айтканынан бир орус, Москвадан келген бир орус психологко кайрылгам. Ал дагы айтып эме кылганынан, аныкы өтө акчасы көп болгондуктан, бир эле жолу кайрылып, бир эле жолку эмесине эле барып көрдүк, собеседованиясына эле. Андан кийин ошо Элзат жеңем айткан деп кайра Элзат жеңеме кайрылып, ошо Ызаткан эженин психологиясына бияка келип, ушул жака жазылып, анан Кудайдан ушунчалык, Кудайдан тилегеним, 17 миңдик курсту Телеграм каналдан утуп алдым. Ызаткан эже мени басып, ошо мага туш болуп калып, ошо Кудай ушунча колдоду мени, ошону утуп алгам. Анан ошону менен иштеп, Кудайга шүгүр, 1,5 айдан кийин эле менин баламдын результаты, анализи жакшы чыкты. Андан кийин анан курстарына жазылып, андан кийинкилерге да катышып, өзүм менен иштеп баштадым. Азыр ушул убакка чейин иштеп атам. Кудайга шүгүр, жакшы, ыраазымын Кудайга. Биринчиден, ыраазымын, экинчиден, ошо Элзат жеңеме, абысыныма миң мерте ыраазымын, үчүнчүдөн, ошо Ызаткан эженин методикасы ушунча түшүнүктүү болуп, ушунча эзип бергенине ушунча ыраазымын да. Эзип, только эле жутуш керек да мунучу, ошондой эле болуп калды да. Ошону дагы туура колдонуп, туура кабыл алса, баардыгыбызга жардам берет. Бул жолго түшкөнү мен эми эң эле чоң деңгээлимди эле айтып атам, а так турмушумда дагы жакшы нерселер көп болуп атат. Мындай кичинекей, билинбегени менен, бирок аябай жакшы көп болуп, мен жашоомду да оңдоп келатам. Каалаган жумушумду таптым. Жумуштан жумушка барып эле өзүмдү таппай жүргөм, өзүмдүн каалаган жумушумду таптым. Бүгүнкү күндө үй бүлөм менен, жолдошум менен отношениям өзгөрүлдү, балдарым менен, ошо айлана чөйрөм менен өзүмдүн аң сезимим, ойлогон ойлорум аябай жакшы болуп, оюмдагыдай болуп келатат, Кудайга шүгүр. Кудайга миң мерте ыраазымын, Элзат жеңеме ыраазымын, Ызаткан эжеге дагы эки дүйнө ыраазымын. Сиздерге рахмат, баарыңыздар жазылыңыздар, эч бир ойлонбой туруп жазылып окуңуздар, өз алдынча иштеңиздер, баардык жакшылыктарга жетесиздер.